Ассалому алейкум. Мен ушул Сенаментке келгеним себеби бир 3-4 ай болду го дейм, аябай кыйналгам. Врачтарга көрүнүп, дарылансам да жакшы болбой, аябай кыйналдым. Башым ооруп туруп алды, эчтеке көңүлүм жок. Анан ошол жолдошум баягы ушул жака Пшикке алып келди. Биз биринчи Кортекс эмес, нерватологуна көрүнөйүн деп келгенбиз. Анан ошол жерде Муса деген молдо, жолдошум классташы болот, аябай мыкты. Ошол баягы эметип, нуракты, жолдошумду эметип, чакырып, ушул жака эле алып келгиле депчи. Анан ушул жерге келдик. Аябай жаман состоянияда болчумун, бирок нерв баса албай, эчтеке эме жок, табитим жок, кыйналып келгем. Бул жерде өстөдө эме кыздар баары билет. Анан ошо менен нерволог эжеге кайрылдым, атын унутуп койдум, Гүлзира Асанбаевага кайрылып, анан ошол эженин жардамы, Кудайдын ышбасы болду. Ошол эженин жардамы боюнча ошо келип, сиз аябай дем салыңыз деди, дем салдырыңыз деди. Анан дагы көп көп нерселерди айтты. Ошол күнү эле келип, ошол жерден дем алдым, дем салдырдым. Анан эртеси күнү дарыларын ичип баштадым. Чөптөн жасалган, аябай пайдалуу да адамгачы. Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, ошол күнү эле жолдошум өзү айткандай эле, ушул жерден чыгып барат эле, мен даже үй кийимим менен эле келгем, өзүм караганга состояниямда эмес. Чыгып эле сразу жолуктарымды карасам, жолдошум аябай кубанды. Ошентип, сен чыга салып, ушинтип көзүң ачылды депчи. Кудайга шүгүр, мына бүгүн уже бешинчи күн. Уйкум, айтмакчы, бессонница, 4 күн уктап, күнү түнү уктай албай калгам. Уйкум да оңолду, башым да ооруганы эметти, денем чымыраган бүт токтотту, жүрөк айнымды да токтотту. Кудайга шүгүр. Ошону Сенамет эмеге, жеке менчик жакшы эме клиника, аябай ыраазымын. Кудайга шүгүр, ушул жака келгениме да өкүнбөйм. Ушул жерге иштеп аткан кыздарга, молдолорго, ушул жерге иштеп аткан бүт эмелерге чоң ыраазычылык. Ушундай кабылдоосуна, ушундай жакшы молдолор барына Кудайга шүгүр. Ушул эме компанияга көп көп болсун. Ар бир аймакта, жети область болсо, жети областта болсо экен деп тилейм да. Ошо Кудайга шүгүр, чоң рахмат сиздерге.